Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Боорукер, мээримдүү Аллахтын аты менен баштаймын. Аллах субханаху ва таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга Аллахтын дуасы, саламдары болсун. Баарыңыздарга Алланын рахматын, тынчтыгын, берекесин каалайм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, мен бүгүн бир өзгөчө бир тема жөнүндө сүйлөгүм келип турат. Бул кайсы тема деп жаткан болсоңуз, бул дүнүйөдө бейиштин жыты барбы деген темада сүйлөгүм келет. Албетте бар, бар, урматтуу мусулман бир туугандарым. Биз «Аллахым, бейишиңдин жытын насип кыл» деп дуа кылабыз. Ал эми кала берсе, даарат алган кезде, мурдубузга суу алган кезде «Аллахумма арихни райхатал жанна ва ла турихни райхатан нар», «Аллахым, бейиштин жытын насип кылгын, тозоктун жытынан сактагын» деп, даарат алган кезде, мурдубузду жууп жаткан кезде ушул дубаны айтабыз. Негизи эле, урматтуу мусулман бир туугандарым, бул дүйнөдө бейиштин жыты барбы? Бар. Бейиштин жыты бар десем, кээ бирлер таң калып жатышы мүмкүн. Бул кайсы жыт болду экен, бул кайсы жыт экен деп таң калып жатсаңыз керек. Таң калбаңыз, урматтуу мусулман бир туугандарым. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам айтат: «Рихул валади мин рихил жанна», баланын жыты бейиштин жыты дейт да. Наристеде, урматтуу мусулман бир туугандарым, ушундай бир бейиштин жыты бар экен. Наристени канчалык жыттап, канчалык жыттасаңыз дагы тойбойсуз. Эч бир адам ушул наристенин жытына мен тажадым деген адам жок. Башка гүлдөрдүн жытын жыттадыңыз, башка нерселердин жытын жыттадыңыз, бирок тажадыңыз да. Бирок эч бир адам наристенин жытын жыттап тажаган эмес. Эч ким тажабайт. Анткени пайгамбарыбыз айтты: «Наристеде бейиштин жыты бар», — деди. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандарым, Аллах субханала ва таала акыретте бейиштин жытын насип кылган болсун. Ал эми бул дүйнөдө ар бир инсанга наристенин жытын Аллах насип кылган болсун. Баарыңыздарга Алланын рахматын, тынчтыгын, берекесин каалайм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.